Асманды жылдыздар менен кооздоп койгон ким? Устунсуз тургузуп койгон ким? Жерди төшөп койгон ким? Тааларды кагып койгон ким? Мынакей суроо. Тааныдыңбы ошону? Сен жаратканыңды тааныдың. Ман арафа нафсаху факад арафа раббаху. Ким өзүн тааныса, ал Алла Тааланы тааныды. Ва фи анфусикум афала тубсирун. Ай, жаныңарды эле карагылачы. Жараткан Алланы тааныганга узакка барбай эле кой. Өзүң эле карачы. Саараң каяка чыгып атат? Эмнени жеп атасың? Өзүң эле карачы. Канча мүчөң кандай кыймылдап атат? А узакка барбай эле кой. Мына Алла Таала айтып атат. Келгиле, Алла Тааланы тааныйлы, жакшы көрөйлү, шүгүр кылайлы, жакындан тааныйлы, нааразы кылбайлы. Алла Таала буйруганын аткарайлы, тыйгандан тыйылайлы. Алла эмнени жакшы көрсө, ошону жакшы көрөйлү. Эмнеден тыйса, тыйылайлы. Ал боорукер, мээримдүү, биздин күнөөбүздү кечирет, биздин кайтканыбызды жакшы көрөт. Канча күнөөбүз болбосун, үмүтсүз болбойлу. Алла кечиримдүү. Алла кечирем десе, эч ким сурай албайт. Бейишке киргизсе, эч ким чыгара албайт. Дозокко салса, бирөө да куткара албайт. Алла Тааланын мыйзамы башка мыйзам. Бул Алла Таала жоктон ушу 100 жыл мурда ушул көздөр жок эле, 100 жыл мурда ушул мээлер, ушул буттар, ушул колдор жок эле. Каяктан келип калдык? Анан инсанга доорлордон бир доор өткөн, паланча жыл, паланча ай, паланча күн өткөн, эске алына турган нерсе беле, эске ала турган нерсе эмес эле дейт. Эч ким бизди билбейт эле, эч ким бизди тааныбайт эле. Бүгүн келип алып, кичине аз маз күндүн ичинде бир аз бийлик берсе, бир аз байлык берсе, бир аз чырай берсе, бир аз күч берсе, бир аз Алла Таала бир туугандарды, досторду берип койсо, ошого чиренип таянып, Алла Таалага тоңмоюндук кылбайлы, шайтанды ыраазы кылбайлы, шайтандын жолуна түшпөйлү, шайтанды душман, түбөлүктүү душман кармайлы. Нафс бизди жамандыкка буйрат, анын артынан аткарбайлы, туугандар. Жашоо ансыз деле аз, ансыз деле кыска. 50-60 жыл эмне деген? Пайгамбарыбыз айткан, 60-70 жылдын ортосунда деген. Мейли, 100гө чейин барсын. 100гө чыккандарды көрүп атасыз го. Эртеге ошол эле болобуз. Сүйлөгөнү, басканы, жүргөнү, карылыгын көрүп атабыз, ошол эле, мындан башка көп эмес, тууган. Бизди алдап койбосун. Алла Субханаху ва Таала айтат: «Эй, сени биз бекер эле жараттыкпы?» — дейт. Эмне деп күмөн кыласың? Эмне деп ойлойсуң? Биз сага бекер эле жашоону берип атабызбы? Бир максатсыз эле сени жараттыкпы? А максатсыз эле сага ден соолук, акыл эс, байлык, бийликтин баардыгын максатсыз эле бердик деп атасыңбы? Жок, максатсыз жаратуудан Алла Таала таза. Алла Таала таза зат, эч бир нерсени максатсыз жаратпайт. Топурактын да максаты бар, абанын да максаты бар, суунун да максаты бар, күндүн да максаты бар, тоо, жер, асмандын баардыгынын максаты бар. Ушундай акылдуу инсанды, эң бир шарапаттуу, иззаттуу инсанды максатсыз жаратабы Алла Таала? Андай эмес. Эмне деп күмөн кыласың? Биздин алдыбызга кайтып келбейсиңби? Майли, кан төк, колуңан келеби? Биздин алдыбызга кайтып келбейсиңби? Зулумдук кыл, арак ич, казино ойно, жинди болуп, шайтан болуп жаша, бирок биздин алдыбызга кайтып келбейсиңби дейт. Эмне, биздин алдыбызга кайтып келбейсиңби? Ач көздү. Кабырга келгенде кабыр айтат экен, күн сайын айтат экен: «Эй, адам баласы, менин үстүмдө жакшынакай эле жүрсөң, менин үстүмдө жакшынак жүр, кучагыма келгенде ошондой мамиле көрөсүң, кутурба», — дейт экен кабыр. «Мен караңгылыктын үйүмүн, караңгылыктын үйүмүн, курт кумурсканын үйүмүн, коркунучтуктун үйүмүн, жалгыздыктын үйүмүн». Төрт жарыясы бар кабырдын, төрт жарыясы бар. Угуп алайлы, жаттап алайлы, күн сайын эстейли, унутпайлы. Не дейт? «Мен караңгылыктын үйүмүн». Караңгылык. Азыр биз азыр мынакей эмне деп коет эле, безопасный город, бир жарык город, баардыгы жарык болуп жашайлы. Мына жерде айтып атат: «Караңгылыктын үйү». Ким алып келет светти буяка? Сиз менен ким жатат? Жакшы көргөн аялыңыз жатпайт, эркелеткен балаңыз жатпайт, белинен чыккан атаңыз жатпайт сиз менен, бирөө дагы жатпайт. Жалгыздыктын үйүмү, курт кумурсканын үйүмү, коркунучтуктун үйүмү. Кая, бирок ушул жөн эле күндүзү кабырстанга келип кетиш кыйын, жалгыз келип кетиш кыйын, түндөсү келип кетиш кыйын, бир түн жатыш кыйын. Кабырды казып алып, бир түн жатып кайра чык десе, кыйын. Акча берем, жатып чыксаң, бир эле күн эчтеке болбойт. Жок, эми караңыз, канча күнгө чейин жатат. Келиңиздер, туугандар, ушунун баардыгы эскертүү, ушунун баардыгы эскертүү. Кандай? Э, текеберленбе, э, жоралбастык кылба, э, бузулба, э, өзүңдү сакта, ыйманыңды сакта, адебиңди сакта. Ата энең тирүүбү, кадырла, кызматын кыл, дубасын ал. Аял, бала чакага зулумдук кылба. Аялдар, алсыздар, кыздарга, келиндерге, эже карындаштарга зулумдук кылба. Алланын буйругу: бирөөнүн акысын жебе, адал же, адал же, алкымыңды таза карма. Дубаң кабылбай калып алат. Аллага шүгүр кыл, түбөлүктүү акыретке даярдан, түбөлүктүү акыретке даярдан. Унутпа өлүмдү, Алланы унутпа, берген жакшылыктарын эсте, Аллага шүгүр кыл, шүгүрсүздүк болбо, токчулукту көтөрө бел, каниет кыл, кичине сыноо келсе, сабыр кыл, чакымчылык кылба, эки мусулмандын ортосун уруштурба. Улут, саясат, уруу, акча, уруштурба, уруштурба, эки мусулманды уруштурба. Пайгамбарыбыз эки адамдын башын бириктиргенге келген. Сен эки адамдын, жакшынакай жүргөн эки адамды уруштурба, очок салба. Кабырдын азабынын көпчүлүгү эки адамды уруштурган себебинен болот. Муну намима деп коет, чакымчылык деп коет. Кабырдагы азаптар түрлүү, ошонун көпчүлүгү заарадан сактанбагандык, экинчиси чакымчылык деген. Ай, заарадан сактангыла, заарадан сактангыла дегени ошо заарадан бошогондон кийин ошол биздин курсагыбызга, шымыбызга тамып калбасын, кургатып койгула. Ислам дин тазалыктын дини, тазалыкка чакырган дин. Мынакей медицина, мынакей биология, мынакей анатомия. Дагы эмне керек? Тазалыкка чакырып атса, жакшынакай кургатып, аны суу менен жууп кой деп атат. Биз мусулман калкпыз, мусулман эмес, ол батыш бизге үлгү эмес. Алары, батыш бизге үлгү эмес, ал цивилизация эмес, канализация. Бурадарлар, биз мусулман калкы. Эркектин орду бар, аялдын орду бар. Баардыгына бири бирибизге кайрымдуу болуп, бири бирибизге боорукер болуп, кенедей болгон элбиз, туугандар, татынакай, чырайлуу кооз мекенибиз бар. Көзүбүздү карегиндей сактап, болор болбос өзүбүздүн бузуку кызыкчылыгыбыз үчүн элди кыйнабайлы. Бузукулук кызыгыбыз үчүн тияка бияка тартып, туугандар, сабырдуулук менен баардык нерсени чечсек болот. Алла Таала ушундай жашоону берди, ушундай дин эркиндигин берди. Канча деген саясатчылардан, канча деген аалымдарыбыздан угуп келатабыз. Мындай бизге берилген эмес эле, ушундай машинелерди биз айдаган эмес элек. Кыргыз эли ушундай машина айдаган эмес, ушундай аттарды баккан эмес, ушундай тойлорду өткөргөн эмес, ушундай үйлөрдү салган эмес, ушундай мечиттерибиз салынган эмес, ушунчалык ажыларыбыз барган эмес. Мынакей, дагы канча деген Алланын берекеси. Шүгүрсүздүк, шүгүрсүздүк бул, тууган, бактысыздыкка алып барат, бул караңгылыкка алып барат, бөлүнүп жарылууга алып барат, акыры калкаланып жок болгонго алып барат. Ошондо кеч болуп калбасын. Ыйлаган пайдасы тийбейт, көздөн жаш эмес, кан чыкса дагы пайдасы тийбейт. Алдын ала билип, өзүбүздү урматтап, туугандар, улууларды урматтап, бири кичүүлөрдү иззаттап, иншалла, 2 күндүк дүйнө экен, кадырлайлы. Дидары дагы бир ганимет экен. Мынакей, ушу сөздөрдү, ушул сөздөрдү даярданып келбей жатабызбы? Каяктан болсун, мына ушу Бакыт Нурландын жаназасына чыгып калдык. Туугандар, Алла Субханаху Таала баарыңыздан ыраазы болсун, үй бүлөңүздөргө жакшылык берсин, элибизде тынчтык, аманчылык болсун. Айтылган маселе сөздөрүбүздүн сооптору ушу кабырстанда жаткандардын баарына, ушул жердеги катышып тургандардын баарынын канча деген туугандары, урпак урпактары болсо, ошолорго болсун, өзгөчө мына ушул Нурлан таксырга болсун, Нурлан ажыга болсун. Жараткан Аллах Таалам жайын жаннаттан кылып, бейиш.